Салам, достор! Бүгүн бизде онлайн акча табуу боюнча номер 11-видео. Негизи бул видеону 1000 подписчикке жеткенде чыгарайын дегем, бирок ага жеткиче дагы көп убакыт кетип калат экен, ошондуктан азыр чыгара берейин дедим. Бул жактан силер оюн аркылуу акча табасыңар, оюнду ойноп акча табасыңар. Азыр полный акчасын чыгарып, кандай кылып ойнош керек, кандай кылып регистрация болот, ошону полный көрсөтөм. Так, биринчи Телеграмга киребиз. Бул жакта менин каналым бар, ушул жактан өтүп кошулуп алсаңар болот. Эгерде ким жок болсо, ошол жака кошулсаңар болот. Так, ошол оюндун ссылкасын видеонун түбүнө калтырып коем, ошол жактан кирип өтсөңөр болот. Так, ссылканы басабыз. Так, бул жактан ушундай оюн чыгат. Merge and Blast плюс 2048 деген, скачать кылабыз. Так, скачать болчу, кичине күтүп турабыз азыр. Так, көчүрүп бүткөндөн кийин чыгып кетти. Играть деген басабыз. Так, биринчи киргенде силерден Google аккаунт сурайт. Азыр бир Google аккаунт тандайбыз, мисалы үчүн ушуну тандайлы. Продолжить деген басабыз. Так, оюнга киртет азыр. Мынакей, бул жерде «Войти через Google» деген бар, ушуну басышыңар керек да, болбосо кристалл топтой албай каласыңар бул жактанчы. Мына, биринчи өзүңөр каалаган аккаунт тандап коесуңар, басасыңар, болду. Зарегистрироваться деген басып коесуңар. Так, бул жактан мына көрсөткөндөй эле ойной бересиңер. Көрдүңөрбү? Мынакей, 64 болсо, мисалы үчүн, эң окшош, эки окшош болсо болду. Мынакей, капталдан турса дагы басып койсоңор болду. Мынакей, бул жерде биз эмнени чогултуш керек? Бул жерде, мынакей, бул жерде кристалл бар, ушул кристаллды чогултушубуз керек. Бул жактан «Вывод» деген бассаңар, бул жактан мына Payeer ге минималдуу акча чыгарыш мына 600 кристаллдан 15 000 кристаллга чейин экен. Бул жактан рубль кылып тандап чыгара бересиңер. Так, азыр чыгарып көрсөтөм. Мен бул жактан жөн эле ойногон көрсөтөйүн. Бул жерден «История» дегениңер, историяга чыгат. Которгонуңар меники жок, ушул телефондо бар, азыр ошондон көрсөтөм. Бул жактан адам каттасаңар болот. Мынакей, ал эме, бул силердин ссылкаңар болот. Адам каттасаңар, алардын иштеген акчасынан 10% аласыңар. Мынакей, так, ушундай акча топтой бересиңер. Бул жактан кичине реклама чыгып калат, ошону басып коесуңар. «Получить» деген бар, мына басып коесуңар. Менен рекламасы 5 секунд болуп калат кээде, кээде 15 секунд болот, ушундай. Мынакей, азыр бизге 38 кристалл кошулду. «Получить» деп монета деле алып кое беребиз, монетанын да кереги тиет. Так, бул жакта «Карточка» деген бар. Бул жакта «Карточка» деген бассак, бул жактан баягындай ойногон сайын бизге бир карточкадан берип турат. Мисалы үчүн, крокодилби, ушуларды берип турат. Анан бул жака 10 эмес, 100 сом алат экенбиз. Бирок муну мен алып көрө элекмин, көп ойногон эмесмин ошого, бирок силер ойносоңор болот, достор. Мынакей, баягы карточка алыш үчүн көп ойнош керек экен да. Мен бул оюнду жакында эле билдим. Мынакей, азыр акчасын чыгарып көрсөтөм, достор. Мынакей, ушундай эле ойной бересиңер. Так, ошол оюндун азыр акчасын чыгарабыз. Мына, киребиз буга. Так, загрузка болот биринчи киргенде. Мынакей, достор, мен бул жакта ойноп 1000 кристалл кылып койгом бул жактан. Так, бул жакта ушундай ойной бересиңер, азыр көрсөтөм. Мынакей, ойногон сайын бул жака кристалл берет. Так, акча чыгарганда биз «Вывод» дегенге киребиз, Payeer дегенди тандайбыз. Бул жактан, бул жерден «Логин» деген жерге, так, Payeer деги эмени алабыз, бул жака номерди. Так, киребиз. Вывод, достор, моментально болот. Мурун андай эмес эле, азыр ушундай болуп калыптыр. Так, азыр менде, так, 4680 экен. Бул жакта акыркы жолу 90, жок, 9 рубль кошулган, азыр ушул жака дагы кошулат. Так, бул жактан өзүбүздүн номерибизди копировать этип алабыз, чыгабыз оюндан. Так, бул жака жазабыз эми, калтырабыз. Так, доллар эмес, рубль кылабыз. Бул жака сумманы жазабыз, мисалы үчүн, так, 1041 кылайлы. Так, 8,54 рубль болот экен. «Вывести» дегенди басабыз. Так, мына, достор, көрдүңөрбү? Мурун мен 5,74 чыгаргам, бунусунда, так, 8,54 рубль чыгартам. Азыр түшүп калса керек, достор, бул дагы. Так, дейт. Так, азырынча түшө элек. Бул жактан дагы кошумча маалымат айта кетейин. Бул жактан, так, мына заявкага кирсек, бул жактан Payeer тандайбыз да. Бул жерде рубльдин курсу, так, 120 кристалл 1 рубль экен, көрдүңөрбү? 120 кристалл 1 рубль. Так, чыгабыз, ушинтип ойной беребиз. Кыскасы, бул жакта мынакей реклама чыгып калат анча мынча да. Негизи эле көп чыгат, бирок көп реклама көрсөңөр, көбүрөөк акча болот, бирок ушул жагы дагы бар. Так, көрдүңөрбү, ушундай кылып ойной бересиңер. Өтө сонун, кызыктуу дагы экен. Зеригип отуруп ойносоңор болот, любой эле жерде кетип атып. Так, ошо, достор, видеонун ссылкасын ушул жака калтырып коем. Бул жактан «Помощь» дегенди бассаңар, бул жакта көп түшүнбөгөн нерсени ушул жактардан окуп алсаңар болот. Оюндун ссылкасын видеонун түбүнө калтырып коем, ушул жактан өтүп көрсөңөр болот. А бул оюндан чыгарганымы дагы Телеграм каналга жөнөтөм, ушул жака кошулуп алсаңар болот. Азыр менде түшө элек, түшкөндө жөнөтүп салам. Кийинки видеодон көрүшкөнчө, жакшы калгыла.